Төрт балабыз бар. Анан келинчегибиз экөөбүз акыркы күндөрү ал мага жакпай, мен ага жакпай, ал мени каалабай калды. Ошого мен бул менен ажырашып кетсемби же үстүнөн башка да аял алып алсамбы, эмне кылсам? Бирөөнө жага албаса, экинчиси кантип жагат элеңиз? Айтыңызчы, эмнеге жактырбай турат сизди? Айтыңызчы кана. Каалабай атат, вообще каалабай. Эмне үчүн каалабайт? Тишиңизди жууп айтасызбы, эмне үчүн? Билбейм. Жок, билиш керек. Кантип билбейсиз? Билесиз да, сиз билесиз. Ата балага сынчы дейт, өзүңүз өзүңүз билесиз. Эмне үчүн жактырбай калды? Балким, жуунбай атасыз. Кээ бирлер колтуктарын жуубайт, кээ бирлер эртең менен турбайт, кээ бирлер иш таап келбейт, уктап жата берет. Эмнеге жаман көрөт, сиз жакшы билесиз. Аны сиз жакшы билесиз баардыгынан. Билбейм, билесиз, албетте. Ошону оңдогонго аракет кылыңыз. Эмнеге жаман көрүп атат сизди? Бир себеп бар, ошону оңдоңуз. Анан бир катынды эптей алып, экинчи катынды алам деген бул туура эмес. Каалабай калган эмнеден анда? Ошону сиз билесиз да, эмнеге каалабай калганын. Балким, төшөк маселесинде ишиңизди бүтүрүп, нары карап жатып аласыз, сиз ага маани бербейсиз, эркелетпейсиз, гүл бербейсиз, сыйлабайт, өзүңүзгө маани бербейсиз. Өзүңүз керегин алып, анын керегин таштап коесуз, чала өлгөн жыландай кылып туруп. Балким, ошол себептен, балким, жакшы тыйын таап келбей атасыз, балким, кийимдерин жакшы карабай атасыз, балким, үйдү оңдобой атасыз, балким, ага убада берип аткарбай койгонсуз. Изилдеп көрүш керек. Мен каяктан билем аны? Менин көзүм ачык эмес да. Анын көзү ачык, бакчы деле билбейт. Сиз билбесеңиз.